жеңишке жетип жаткан кези жана эми кийинки экинчи беттеш жана бул эми экинчи кезгелүүдө ошол 56-57 килограмм салмак чендиндеги кайрадан дагы эки мушкердин ортосунда орун алат. Бул эми ошол оң бурустан же болсо ошол кызыл бурустан чыккан бул биздин мекендешибиз Байыш Урматбеков. Байыш Урматбек Байышов, ал эми анын каршылашы өзбекстандык Хусан Ташмурзаев. Байыш Урматбек Байышов тууралуу айта турган болсок, анда Урматбек Байышов ошол бир нече эл аралык турнирлердин жеңүүсү, Хомат, Веф Профайт, Веф Профайт 25-тин дагы жеңүүчүсү экенин айталы. Ал эми эки жолу ошол беттеш өткөрүп, анын биринде жеңишке жетип, биринде тең чыкканын дагы айтсак болот. Жана мына ушул Улуу Кыргыз, жергиликтүү Каракулжадагы Улуу Кыргыз спорттук клубунун тарбияланчусу 22 жашта, анын башкы башкаруучусу Өмүрзак Тынчтыков. Ал эми анын каршылашы болсо бул эми өзбекстандык Хусан Ташмурзаев экенин айтканбыз. Бул Хусан Ташмурзаев ошол кикбоксинг жана кармаш уруш боюнча Өзбекстандын чемпиону. Бул эми Тайым Бахадыр клубунун мушкери, кармаш уруш боюнча спорттун чебери. Ал эми башкы машыктыруучусу болсо Бахадыр Тилебаев экенин дагы айта кетели. Жана биздин мекендеш бул жерде эми өзүнүн каршылашына караганда алдыганча ыңгайлуу абалга келип калган. Жана эми бул жерде кубаттуу соккулар менен гана улантып коюу керек эле, бирок андай кыла алган жок. Жана беттеш эми бул жерде эми башка өңүткө өзгөрүп кетпесе гана болду. Жана Хусан Ташмурзаев дагы биздин мекендештин моюнунан кармап алып мунту колгон аракети, жана Байыш Урматбек Байышов дагы бул жерде аны көздөй, мындай бир кубаттуу соокуларын жолдоп мынтип тизеси менен дагы аны капталына тээп чыгып кетүүгө болгон аракетин көрүп атат. Жана биздин мекендешибизде бул жерде эми чыгалабы же Хусан Ташмурзаев агыраны ийгиликтүүрөөк болуп мунту алабы, бирок жок, бул жерде мына ушул Урматбек Байышов өгүздөй күчүн пайдаланып бул жерде сүрүп каршылашына мына ушул клетканын же болбосо ошол тордун түбүнө дагы түртүп барып чыгып кетти. Жана эми мынтип мунтуга дагы бир мыкты мүмкүнчүлүк түзүлүп турат. Жана Урматбек Байышов бул жерде мунталау жок, мына ушундай кубаттуу каптал соккуларды жолдоду. Жана албетте караңыздарчы, буну эми мындай соккулардан соң албетте өзбекстандык мушкерге бул жерде эми мүнөтүнөн мурдан техникалык нокаут менен жеңишке жетип турган кези. Жана Урматбек Байышов эми мынтип өзүнүн тарыхындагы үчүнчү беттешин өткөрдү. Жана анын эки жеңиш бир ирет жеңил болуп тарыхында дагы өзгөрүүлөр жазылып калды. Албетте 22 жаштагы Урматбек Байышовду бул жеңиш менен куттуктайбыз. Кийинки беттештеринде ийгиликтерди каалайбыз.